Ата Бата ресторанынын бүгүнкү коноктору, мына бүгүн мына кимдердин туулган күндөрү, туулган күнүңүздөр менен куттуктайбыз чын жүрөктөн. Ар дайым жүзүңүздөн күлкү кетпесин, ойноп жүрө бериңиз, жакшылыктар аралап жүрө берсиңиздер. Ошондон менен бирге мына бул жерде биздин өзүбүздүн спорт клубубуз, Аттила Мундус клубунун жигиттери келип бүгүн отурган экен. Булар аябай жакшылаган, жакшы жетишкендиктерге жетип, мынакей өзүңүздөр көрүп турасыздар. Мынакей спорт боюнча бул жерде Россиядагы өлкө, өзүбүздүн туугандарыбыз, орустар, дагестандар, чечендер, өзбек, тажиктердин ортосунда ошо өзүбүздүн жанагы боевиктер болду, ошолор мындай медалдарды, анан бул жерде поястарды алып отурушат. Ошо жигиттерибиздин Кол чаап койгула. Бириси Баян Жаныш Абдымиталиевич, иним, ар дайым жүзүңдөн күлкү кетпей, ошол кыргыздын желегин бизге көтөрүп, кыргыз элин дүйнө жүзүндө тааныткан жигиттерден болуп жүрө бер, молодец, эч качан азаматсың. Ушундай жигиттер бизде, кыргызды тааныткан ушундай жигиттер болот. Ар дайым ушу пейилиң кетпе, дальше ушуну продолжать этүүгө аракет кылгын, ошонун колдоогун биз жардам беребиз, кудай кааласа. Кыргыз элин колдойбузбу? Ура! Кол чаап койгула. Экинчиси мына агасы Курмангеш, ассаламу алейкум. Биздин байке айтып кеткен, туулган күндөр жакшылыктар боло берсин. Кыргыз элинде дагы, сырт жерде жүрсөк да, жакшылыктарды ушундай татынакай, жакшынакай дасторкондо өткөрүп жүрө берейик. Анан жаштарга кичинекей болсо да мотивация кылып, агайларына да күч кубат, агайларына ден соолук. Туруп койсоңуз. Туруп койгула, агайлар. Агайдын аты Уланбек агай. Тыналы. Тыны агай деп, Тыналы тренерлер, Умар, силерге да күч кубат, үй-бүлөлүк бакыт. Сырт жерде жүрсө да, мынау жигиттерди колдоп, турнирге даярдап, жеңиштерге жетип жүрөт. Молодцы, силерге да ийгилик каалайбыз. Ура! Анан бизде экинчи жеңүүчү Эсенали Эрмек, келсең, сыйлап коеюн. Кол чаап койгула. Эрмек. Силердин тартпай деп жактырат. Талбаңыз былкылдасын, мунуңуз кырсылдасын, манжаңыз бийле, жеңе бийлегин. Мына тойлор күн келди, саламаттуу агабыз бийге тартсын жеңемди. Кара жорго бийлеңиз, кой десе да койбоңуз, кош жүрөктүн шаттыгын дал ушундай тойлоңуз. Келе берди сыңайга мындай шаттуу күн кайда? Ойноңуздар, агайын, бийлеңиздер мындайда.